Алла субханаху ва таала ыйык Куранда айтат: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Нахну касамна байнахум маишатахум фил хаяти дуния. Биз бул жашоодо, бул дүйнөдө адамдардын рызкыларын бөлүштүрүп бергенбиз дейт. Ар бирибиздин рызкыбыз бөлүштүрүлгөн, ал сөзсүз түрдө сиз менен бизге жетет экен. Элдердин оозунда айтылып жүргөн макал да бар: Насибука юсибука валау кана байнал жабалайн. Сиздин насыбаңыз, үлүшүңүз, ал сөзсүз түрдө жетет сизге дейт. Эгер ал эки тоонун ортосунда болсо да, эгер ал сиздин рызкыңыз коктудун ортосунда болсо дагы, ал сөзсүз түрдө сизге жетет экен. Кайсыл бир жолдор мененчи. Ва насибул гайр ла юсибука валау кана байна шафатайн. Башка бирөөнүн рызкысы эгер сиздин эки эрниңиздин ортосунда болсо дагы, ал сизге жетпейт экен эч качан. Эмнеге дегенде, Аллах Таала ал сиздин оозуңуздагы, эки эрниңиздин ортосундагы рызкыны башка бир макулукка жазып койгон. Демек, сиз менен биз рызкы маселесине келгенде, мен кантип жашайм, менин келечегим кандай болот деп кыжалат болбошубуз керек экен. Жүгүргөндүк эмес, чуркагандык эмес, буйругандыкы дейт го. Алла субханаху ва таала буйруп койгон биздин рызкыбызды. Канча суу ичебиз, канча тамак жейбиз, канча дем алабыз, канча өмүр сүрөбүз, канча из басабыз, баардыгы жазылган бул тагдырда. Сиз ага эч качан кыжалат болбоңуз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мубарак хадисинде ушул мазмунду бекемдеп түрлүү хадистер менен, риваяттар менен айткан. Ошолордун бири: Инна нафса лан тамут хатта тастакмила ризкаха. Инсан эч качан өзүнүн тагдырга жазылган рызкысын жемейин, өзүнүн рызкысын толуктамайын, ал бул дүйнөдөн өтпөйт дейт. Ал эч качан өлбөйт экен. Качан өлөт десе, качан рызкысы, иче турган суусу, жей турган тамагы түгөнсө, анан өтөт экен да. Дагы бир хадисте келет: Инна ризка ла ятлубул абда кама ятлубуху ажалуху. Адамдын рызкысы аны издейт экен да. Аркаңыздан түшүп алат экен. Өлүм аркаңыздан түшүп алгандай. Өлүм сизди издеп издеп туруп, мейли сиз вала кунта фи буруджи мушайяда, бийик бийик курулган мунараларда жашасаңыз дагы, бирок сизге өлүм убактысы келген болсо, периштелер аны бир убакытка дагы, бир секундка дагы эрте да кыла албайт, кечиктире да албайт да. Ал кайда болсоңуз дагы жетет ал периштелер. Сиздин жаныңызды алуучу периштелерчи. Демек, рызкы бул адамды издейт экен. Эми Алла субханаху ва таала бул дүйнө жашоону сыноо үчүн жараткандыктан, кээ бир инсандын рызкысын кенен кылган, ал эми кээ бир инсандын рызкысын Аллах Таала тар кылып койгон. Алла субханаху ва таала көптөгөн аяттарда ушул мазмунду айтат: Инналлаха ябсутур ризка лиман яшау мин ибадихи ва якдиру лах. Аллах Таала каалаган пенделерине рызкыны кенен кылып берет дейт, каалагандарына тар кылып коет дейт. Демек, адамдар эки абалдан бош эмес экен. Же бай болот, же кедей болот. Бул экөө тең сыноо. Байлык дагы сыноо, кедейлик дагы сыноо. Аллах байлыкты эмне үчүн берди? Топтош үчүн эмес, чогултуш үчүн эмес, сыймыктанып, текеберленип, менменсинүү үчүн берген эмес байлыкты. Аллах Таала сизге байлыкты берген, жакшы иштерди көбүрөөк кылып, бейишиңизди чоңураак кылып алууга, Алланын ыраазылыгына көбүрөөк жетип, бийик даражаларга ээ болушуңуз үчүн берген ал рызкыны. Эгер тар кылып койгон болсо, Аллах Таала сизди сынап жатат. Пенде менден сурайбы же макулуктардан сурайбы? Ошондуктан сиз менен биз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ар бир осуятына, ар бир айткан насаатына амал кылып, сиз менен биз пайгамбарыбыздын сүннөт жашоолорун жашообузга алып келишибиз керек. Пайгамбарыбыз айтат: Иза саалта фасалиллаха. Эгер сиз бир муктаждыгыңызды сурасаңыз, Аллахтан сураңыз дейт. Ва иза истаанта истаин биллахи. Эгер жардам сурасаңыз, Аллахка кайрылыңыз. Жардам берүүчү зат Аллах. Макулуктар бири бирине жардам берүүдө Аллахтын өкүмүнө муктаж. Ар бир макулук өзү өзүнүн жардамына муктаж. Сиздин жардамыңызга жана сиздин муктаждыгыңызга ал кепилдик ала албайт. Алла субханаху ва таала сиз менен биздин рызкыбызды да өз жоопкерчилигине алган. Эгерде Аллах Таала рызкыбызды кенен кылса, жакшы иштерди көп кылайлы, анын акысын берейли.